Ассалому алейкум, урматтуу достор, Жалал Абад шаарынын тургундары жана мыймандары, Адилеттүү жарандар каналынын көрөрмандары, подписчиктери, хейтерлери, достору жана душмандары. Мына бүгүн 22-май 2023-жыл. Шопоков көчөсүндө турабыз. Могу 15-күнү, жума күнү башталган могул оңдоо иштери Шопоков көчөсүндө, могу октябрдын аягында бүткөн көчө эле. Көбү нааразычылык билдирип жасалган сапатыга. Мына бүгүн майда кайра оңдоо иштери башталып атат. Ошо 19-майда бул бир полосанын бир слоюн асфальтты сыйрыды. Мына силер көрүп жаткандай, бүгүнкү күндө ошол жаңы асфальт төшөөгө даярдоо иштери жүрүп атат. Мына силер көрүп жаткандай, ошол фирманы өкүлдөрү иштеп жатат. Азыр суббота, воскресенье сыйрыды могул жерлерди, асфальтты. Азыр тазалап жатат. Могу Панфилов көчөсүгө чейин сыйрыптыр. Эми оңдошун күтөбүз. Оңдолуп бүткөндөн кийин дагы бир сыйра тартып чыгарам. Рахмат баарыңарга.